СТВ телеканалының кечкі жаңылықтар топтому назарыңыздарда студияда мен Жанар Есенова саламатсыздарбы. Алғач бүгінгі шығарылыштан қысқача. Биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков Нарын облысына иш сапары менен барды. Өлкө аймагында дагы 293 адамдан коронавирус аныкталды. Гемин районунда үй-бүлөлүк дарыгерлер тобу үчүн жаңы имарат курулду. Көкбөрү боюнча Чүй облусунун биринчилиги жыйынтыкталды. Чекарадан товарлардын автоматташтырылган эсеп тутуму аркылуу өтүүсү коррупцияны кыскартат. Бул тууралуу премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков Тооругарт көзөмөл өткөрүү пунктунун иши менен таанышып жатып билдирди. Нарын облусуна жумуш сапары менен барган Артем Новиков бир катар инфраструктуралык жана социалдык объектилердин курулушунун жүрүшүн көрүп чыкты. Кененирээк Автандил Бактыбековдун материалында. Кыргыз-Кытай мамлекеттик чек арасындагы Тооругарт көзөмөл өткөрүү пунктунан күнүнө жүздөгөн оор жүк ташуучу унаалар өтөт. Чек арадан өткөн транспорттук каражаттарды фиксациялоо, товарларды эсепке алуу, бажы документтерин тариздөөдө бир катар алишемдиктер бар. Аларды жоюу үчүн адамдык факторду четтетип, санариптештирүү аракети жүрүүдө. Өткөрмө бекеттин иши менен таанышкан Артем Новиков чек ара аркылуу товарлардын автоматташтырылган эсеп тутуму аркылуу өтүүсү жемкорлукту ооздуктарын билдирди. Она должна быть. А сейчас у нас получается все в ручном режиме. Камеры нет, захотели, зафиксировали, захотели, не зафиксировали. То есть риски есть. Я не говорю, что все сотрудники таможенной службы нечистоплоты. Я говорю о том, что сам алгоритм построен таким образом, что он создает риски для перемещения машин. Да, я согласен с вами, Артем Эдуардович. Вот установка камеры, которая будет считывать номера автомашины, передача в нашу систему, через нашу систему налогов. Мы над этим сейчас, есть переговоры с донорами у нас. Мы из собственных средств... Это же небольшие ресурсы. Давайте их запустим. Просто по времени, когда? По сроку. Ну, надо до конца года нам это все решить. Все, я уточнить полностью. Бажыдагы коррупциялык тобокелдиктерди алдын алуу максатында мамлекеттик бажы кызматына бир жумалык мөөнөттү аткара турган бир катар тапшырмалар берилди. Тагыраагы товарлардын жүрүүсүн автоматтык эсепке алуу, бирдиктүү электрондук маалыматтар базасын уюштуруу. Можно мы тогда откроем? Я и закрою, мне транзитку покажем? Давайте. Смотрим по инвойсу. Соответствует стоимость, мест, количество. Делаем, направляем. Там. Ну, в ручном режиме. Да, в ручном режиме. Как? Понятно. Ну, опять же, все, мы возвращаемся к ручному заполнению. На протяжении последних двух месяцев неоднократно проводились встречи и консультации с китайской стороной. Эки айдан ашык убакыттан бери Кытай тарап менен чек ара аркылуу транспорттук каражаттарды өткөрүү көлөмүн жогорулатуу боюнча бир канча ирет сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Жакын арада Кытай тарап Эркештам автожол көзөмөл өткөрүү пунктунун өткөрүү жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу тууралуу макулдашууну тастыктады. Ага ылайык көзөмөл өткөрүү пункту күн сайын 12 сааттан, анын ичинде дем алыш күндөрү да иш алып барат. Мындан тышкары компания инфраструктурасын товарларды жүктөө үчүн атайы крандарды орнотуу маселеси чечилди. Биз жакын арада бул иш жүргүзүлөт деп ишенебиз. Тооругарт көзөмөл өткөрүү пункту боюнча абал бир аз башкача. Мында бийик тоолуу аймак болгондуктан кыргыз тараптын транспорттук каражаттарды дезинфекциялоосун камсыздоо боюнча инфраструктураны кайда жайгаштыруу боюнча орун. Ошондой эле көзөмөл өткөрүү пункттары аркылуу жүк ташуу көлөмүн жогорулатуу максатында чек арадагы товарларды кайра жүктөөнү камсыздоочу аянттарды карадык. Бул процесс түшүнүү менен кабыл алынууда. Поэтому сейчас вот мы посмотрели места, где можно расположить инфраструктуру по обеспечению дезинфекции транспортных средств с кыргызской стороны, а также места для обеспечения перегрузки товаров. Ошондой эле Артем Новиков Нарын шаарындагы бириктирилген оорукананын жугуштуу оорулар бөлүмүнүн курулушу менен таанышты. 70 орунга ылайыкталган имараттын курулушу 92% бүткөрүлгөн. Учурда желдетүү, жылытуу, өрткө каршы системалар орнотулуп, ички жана сырткы жасалгалоо иштери жүрүп жатат. Өкмөт башчынын милдетин аткаруучу жергиликтүү бийлик органдарына облусту дары-дармек, тест системалары менен камсыз кылуу сыяктуу бир катар тапшырмаларды берди. Ну, надо всегда держать ситуацию под контролем каждый день для того, чтобы не допустить ухудшения эпидемиологической обстановки в республике. Впереди новогодние праздники и выборы президента досрочные, очень большие массовые мероприятия, поэтому надо держать ситуацию под контролем, в коем случае не допускать. Хорошо.
Атпашы районындағы асылтықым мал чарбасында Герафорд пародасындағы 500-ден ашуын бодомал бар. Аталған чарбаның ишмерді өлігіменен танышқан Артем Новиковтың қатышуысында мал чарбасын өніктіру үчін женгілдетілген насыя беру маселесе талқы уланды. Жер ресурстарына байланышту маселелердағы қаралды. Алеми тармақтық мамлекеттік органдарға бір жуман ішінде бұл чарбаға қолдау көрсету маселесін қарап чығу тапшырмасы қойылды. Мал чарба тармағы облысты өніктіруінің локомотиві бола алады. Мұндай пікірін Новиков жергілікті билік өкілдері жана облыстық мемлекеттік мекемелердің жетекшілерімен болған кеңешмеде білдірді. Ошондой эле кеңешмен жүрүшүндө эпидемиологиялык абал, облысты өніктіру, социалдык объекттердин курулушу боюнча иштер талкууланды. Сегодня мы с вами мал чарба тармагы облусту өнүктүрүүнүн локомотиви боло алат. Биз аймакты экономикалык жактан өнүктүрүү менен алектенишибиз керек. Биргелешкен план иштелип чыгып, тийиштүү иштер башталат. Ал эми башка маселеге токтолсок, жакынкы мезгилде жугуштуу оорулар бөлүмүнүн курулушу жыйынтыкталат деп ишенебиз. Курулуш иштерин каржылоо жаатында белгилүү финансылык кыйынчылыктар бар. Бул маселе өкмөт тарабынан иштелип чыгат жана каржылоо боюнча баардык милдеттенмелер аткарылат. Экинчи маанилүү маселе бул кыш мезгилин электр энергетикасындагы эч кандай үзгүлтүксүз өтүү жер-жерлердеги калкты отун менен тийиштүү камсыздоо болуп саналат. В том числе в животноводческой сфере, в агропромышленном комплексе. Кеңешмен жыйынтыгы боюнча жергиликтүү бийлик органдарына бир катар тапшырмалар берилди. Автандил Бактыбеков, СТВ. Шайлоо өнөктүгүнүн кезектеги этабы аяктады. Кыргыз Республикасынын президентинин кызмат ордуна талапкер кол коюу барактарын тапшырышты жана шайлоо күрөөсүн төлөштү. 2020 жылдын 3 декабрында саат 23:59 карата борбордук шайлоо комиссиясына 21 талапкерден кол коюу барактары келген. Теманы кабарчыбыз улантат. Борбордук шайлоо комиссиясынын кол коюу барактарын кабыл алуу жана текшерүү боюнча жумушчу тобу 21 талапкердин кол коюу барактарын текшерүүдө эң көп Садыр Жапаров 59998 кол тамга чогулткан, ал эми эң аз Кубанычбек Токтосунов 30106 кол тамга топтогон. Ошондой эле талапкерлердин ичинен талаптагы кол тамганы чогулта албаган Самат Ибраевдин кол коюу барактарын анын ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө кайтарып беришти. Эми мындан ары жумушчу топ тиешелүү адистерди соттук эксперттик кызматтын адистери, мамлекеттик каттоо кызматынын адистери менен биргеликте ал кол тамгалардын аныктыгын текшерүүнү жүргүзөт. Тиешелүү эгерде анык эместик болсо, күмөн санаса, тиешелүү адистердин корутундунусун негизинде ошол чогултулган кол тамгалар анык эмес деп табылышы мүмкүн, жараксыз деп табылышы мүмкүн. Ага жараша ошол жумушчу топтун атайын корутундусунун негизинде борбордук шайлоо комиссиясы тиешелүү чечимдерди кабыл алышы мүмкүн. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 52 беренесинин талаптарына ылайык, президенттикке талапкер шайлоочулардын кеминде 30000 кол тамгасы менен колдоого алынууга тийиш. Ошондой эле берилген колдордун саны 60000ден ашпаш керек. Жалпысынан 65 талапкер жылдырылган. Борбордук шайлоо комиссиясынын чечиминин негизинде 12 талапкердиге документтери туура келбегендиги үчүн, тиешелүү мыйзамда көрсөтүлгөн документтерди бербеген үчүн документтер сунуш кылынган документтер кайтарып берилген атайын чечим негизинде азыркы күнү 20 талапкер шайлоо күрөөсүн жана кол тамгаларын тапшырып калды. Мындан ары кол тамгалар кабыл алынбай. Борбордук шайлоо комиссиясы каттоо кызматы жана сот экспертиза иш чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдын эксперттерин тартуу менен коюлган колдордун аныктыгын текшерет. Берилген кол тамгалардын аныктыгын 8 календарлык күндө жүзөгө ашырат. Нурай Кайратова, Самат Асанбай уулу, СТВ. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтан берген маалыматтарына караганда кечеден бери бул илдеттен 2 адам каза болду. Алардын бирөө Бишкек шаарынан, дагы бири Чүй облусунда. Жалпысынан март айынан бери көз жумгандардын саны 1297 кишиге жетти. Соңку бир күн ичинде вирус дагы 293 адамдан табылды. Бишкек шаарында 121, Чүй облусунда 63, Жалал-Абад облусунда 30, Ысык көлдө 46 бейтап. Илдет жуктургандардын жалпы саны 75. 5395 адамга жетти.
Кемин району дагы бир социалдык объект менен толукталды. Кемин шаарынын үй-бүлөлүк дарыгерлер тоуна жаңы имарат курулуп, пайдаланууга берилди. Салтанаттуу иш-чарага саламаттык сактоо министри, район жетекчилиги жана имаратты курууга финансылык колдоо көрсөткөн Ассафа фондунун өкүлдөрү катышты. Коронавирус инфекциясы медицинадагы мүчүлүштүктөрдү ачыктады. Эпидемиянын эпкини күч алып турганда ооруканаларда орун жетпей кыйналгандар көп болду. Ал эми Кемин шаарындагы үй-бүлөлүк дарыгерлер тоонун жаңы имараты калк саламаттыгына кам көрүүгө шарт түзөт. Себеби бул имарат учурдагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу күндүзгү стационар катары иштейт. Кемин жергесинде бул үч жолдун биринде болуп дайыма жайында болсун, кысында болсун көп жарандар чүп атат да. Ошон үчүн биринчилерден болуп саламаттык сактоо министерствосу Кемин районунун кайсы каражаттар жетпей атса ошолорду чечели деп атабыз. Жардам берели деп атабыз. Баардыгыңыздарды бүгүнкү майраңыздар менен куттуктайм. Ушул имарат мен ойлоп атам Кемин элинин элине жакшы эмгек кылып берет. Жалпы аянты 240 чарчы метрде түзгөн медициналык мекеме Ассафа Борбору коомдук бирикмеси тарабынан курулуп ишке берилди. Ондон ашык орунга ылайыкташкан үй-бүлөлүк дарыгерлер тоонун имараты керектүү эмеректер жана медициналык жабдыктар менен камсыздалган. Бул КСП-ны азыр күндүзгү стационар катары пайдаланып келебиз. Ичинде болгон керектүү имараттардын баары камтылган бар. Жалпы 20 койко местага даярдалды. Ушул Кемин шаарынын ушул жак бөлүмүнө как раз ушул бизге күндүзгү стационар жетишпей аткан болчу. Азыркы убакта толугу менен шарттары бар. Ушул жактан азыр биздин элдерибизди ушул жерден күндүз дарылап, уколдорун сайып кетиргенге толук мүмкүнчүлүктөр түзүлдү деп. Ошондой эле райондук үй-бүлөлүк медицина борборуна 2 тез жардам унаасы тапшырылды. Бири Орловка шаарын, экинчиси Боролдой айыл аймагын тейлейт. Зарыл жабдуулар менен камсыздалган унаалар Кемин келечеги фондунун каражатына алынган. Июль айларында ошо оор маалда ошондо биздин бияктагы автоунаалар, спецмашинелер жетишпей, ошондо ушундай демирге көтөрүлүп чыккан ушундай Орловка зонасына берди, анан Боролдой зонасына берди. Ушуну автоун алып берели деп. Мунун ичин барып толук бүт оборудованиясы менен камсыздалдырган ушу оперативно тез-тез жардамга муктаж болгондорду өз учурунда ушу дүйнөлүк стационарларга, больницаларга ташып турганга деп ушул алып берилген. Мындан сырткары Кемин шаарында Ассафа фондунун каржылык колдоосунда салынган мечиттин ачылышы болду. Жаштарды иманга чакырып, таалим бере турган мечит бүгүнкү күндүн талабына ылайык курулган. Аталган кайрымдуулук фонду тарабынан райондо жарыяланган Биз биргебиз аттуу бир айлыктын алкагында жардамга муктаж 200 үй-бүлөгө жарым тоннадан көмүр берилди. Автандил Бактыбеков, Жаныбек Эгембердиев, СТВ. Мурдагы вице-премьер Тайырбек Сарпашевтин мамлекетке кайтарылган жайыт багытындагы 530 гектар жери Токтогул районундагы Торкен айыл өкмөтүнүн балансына алынды. Бул тууралуу финансы полициясы билдиришти. Белгилей кетсек, учурда Сарпашевтин мыйзамсыз байыгандыгы туурасындагы иш иликтенип жатат. Тергөөнүн баштапкы этабында Сарпашев мурда өзүнө өткөрүп алган мыйзамсыз мүлктү мамлекетке кайтарууга макулдугун берген. Аталган мекеме кайтарылган жерди Торкендеги жакыр жашаган адамдарга бөлүштүрүү ишин дагы көзөмөлдөйт. Электр станциялары мамлекеттик ишканасынын берген маалыматы боюнча бүгүн Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 13 миллиард 489 миллион куб метрди түздү. Бул мурунку жылдагыдан дээрлик 3 миллиард куб метрге аз. Электр станциялары ишканасы өлкөнүн башкы суу чөйчөгүнө топтолгон суунун көлөмү бир калыпта кармалып турганын билдирүүдө. Улуттук энергохолдинг ишканасы Токтогул суу сактагычындагы сууну үнөмдөө максатында Кыргызстан 5 ноябрдан тартып Казакстандан 500 миллион киловатт-саат электр энергиясын сатып ала баштай тургандыгын кабарлаган. Токтогул суу сактагычына 19 миллиард куб метрден ашуун суу батат. Ош шаарында бүгүнтен баштап кайгуу кызматынын жана жол кыймыл коопсуздугунун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлеринен турган патрулдук милиция ишин баштады. Аталган башкармалыктан билдиришкендей, учурда шаарда 11 көчмө топ жана 30 жөө кайгуу кызматкери 2 мөөнөттө иштеп жатышат. Кайгуу кызматынын кызматкерлери жол кыймылынын коопсуздугу менен катар
Коомду коопсуздукка да көзөмөл кылышат. Бир көчө топто 2 кызматкер камтылган. Ош шаарына жол кайгуу кызматынын киргизүү ички иштер министрлигинин анын ичинде жол кыймылынын коопсуздугунун камсыздоо башкармалыгынын реформалоо долбоорунун алкагында ишке ашырууда. Бул үчүн быйыл август-сентябрь айларында 130 талапкер атайын даярдыктан жана сынактан өтүшкөн. Эске салсак, патрулдук милиция 2019-2020 жылы пилоттук негизде баш калаа Бишкекте киргизилген. Америкалык Time журналы 2020 жылды дүйнө тарыхындагы эң начар жыл деп атады. Арменияда премьер-министр Никол Пашиняндын кызматынын кетишин талап кылган каршылык акциялар өттү. Керала штатынын балыкчылары кызыл китепке кирген акуланы кайрадан сууга кое беришти. Ушул жана башка дүйнөлүк жаңылыктар менен кесиптешим тааныштырат. Арменияда премьер-министр Никол Пашинянын кызматтан кетишин талап кылган каршылык акциялары өттү. Оппозиционер Ишхан Сагатилян Пашинянга отставкага кетүү үчүн 8 декабрга чейин уакыт бергенин билдирди. Биз Пашиняндан 8 декабр шейшемби күнү саат 12:00 чейин кызматтан кетишин талап кылабыз. Эгер кетпесе өлкө боюнча нааразычылык акцияларын баштайбыз деген ал. Буга чейин оппозициянын тарапкерлери Еревандагы эркиндик аянтында Арменияны премьер-министри Никол Пашинянын кызматтан кетишин талап кылып митингке чыгышкан. Бүгүн биз чыккынчы Николасыз Армения деген жаңы ураанды жарыялап жатабыз, деди өлкөнүн оппозициялык партиясынын өкүлү Гигам Манукян. Арменияда Тоолук Карабахта 13 ноябрда согушту токтотуу келишимине кол коюлгандан бери Пашиняндын кызматтан кетишин талап кылган митингдер жана демонстрациялар уланууда. Билдирүүнүн шарты боюнча Карабах аймагынын бир топ бөлүгү Бакунун көзөмөлүнө өткөн. Оппозиция бул келишимди Армениянын багынып бериши катары эсептейт. Түштүк Индия тараптагы Керала штатынын балыкчылары алардын торуна түшүп калган. Учурда жок болуп бара жаткандыгы үчүн кызыл китепке киргизилген акуланы кайра сууга кое беришкен. Андагылардын бири акуланы бошотуп жаткан учурда тартылып калган видеону социалдык тармакка жайгаштырган. Анда аталган операцияга 60 адам катышкандыгын, ири балыкты тордон бошотконго бир нече мүнөт кеткендигин жазган. Полициянын жергиликтүү бөлүмүнөн балыкчылардын мындай камкордук мамилесине ыраазычылык айтылды. Социалдык тармактын колдонуучу ал боркер адамдарын тоуна рахматын айтып жакшы сөздөрүн жазышууда. Ошентип адамзаты кичинекей болсо дагы жаратылыштын бүлүнбөй калышына өзүнүн салымын кошкон. Американын Орегон штатында жайгашкан токойлордун биринен күздүн күнү асмандан караганда жылмайып турган быйтыкчаны көрүүгө болот. 2011 жылы токойду калыбына келтирүү программасынын алкагында 2 башка түрлүү дарак отургузулган. Биринин жалбырагы жыл бою жашыл бойдон турса, смайлик формасында отургузулган дарактардын жалбырагы күздө саргайып түшүп калат. Маалыматка караганда бул токой ар бир 50 жылдын ичинде курулуш материалы катары кыйылат. Демек бул жылмайган быйтыкча дагы жарым кылым турат. Америкалык Time журналы 2020 жылды дүйнө тарыхындагы эң начар жыл деп атады. Бул тууралуу Известия басылмасы жазды. Ага ылайык журналдын жаңы номеринин тышында 2020 деген сөз кызыл сызык менен чийилип, алдына эң начар жыл деп жазылган. Сынчылардын айтымында азыркы жашап жаткандардын басымдуу бөлүгү мынчалык катаал жылды башынан кечиришкен эмес. Азыр жашап жаткандардын көйүнүн башына мындай оор жыл өткөн эмес. Жаратылыш кырсыктары шайлоо жарганаттан тарады делип, жер жүзүндөгү адамзаттын баарынын жашоосун өзгөртүп, 1,5 миллион адамдын өмүрүн алган вирус, мунун баарына көпчүлүк даяр эмес болчу деп жазылган. Ошол эле учурда макаланын автору дүйнө тарыхында мындан да катаал, жаман жылдар болгонун эскерген. Бирок сасык тумоо пандемиясын, улуу депрессия жана 2 дүйнөлүк согушту көргөн адамдар азыр аз калганын белгилеген. Таласта Манас күнүнө карата бир сутка тынбай баатыр тууралуу баян айтылды. Мындай чоң жүрөлгөгө республикадагы мыкты манасчылар катышты. Манас ордо комплексинде 24 саат бою манасчылар уктабай, эс албай улуу дастанды жаңыртып турушту. Манас күнүнө арналган салтанаттуу иш-чара бүгүн түшкү саат 11:00 жыйынтыкталды. Маданий саамалыкка өлкө аймагынан 20 ашык манасчы катышты. Манасчылар түнү менен уктабай 24 саат бою улуттук Манас ордо комплексинде манас айтышты. Манасты борбор калады эле эмес,
Алатоонун жети дубанында дагы айттырып, ошо жети дубанга биздин манасчыларыбыз барып, республикалык деңгээлде өтсө деген ниет менен быйыл ушул Манас ордодо өтүп атабыз. Бул Манас ордонун абдан тарыхый мааниси бар. Көчө саат 11:00 ушул жерде театрлаштырылган оюн зоок кылып баштап, Манас эпосунун музейинде күнү түнү Манас айтып, бул жерге 20 манасчы катышты. Менчи шаар абдан жакшы өттү. 24 саат бою тынымсыз улуу баянды биринен сала бири улап айткан манасчылардын үнү Маданият, маалымат жана тарых телеканалында түз эфирде чагылдырылды. Бүгүн самалык жыйынтыкта алып, улуу өнөрдү улап элге жеткирип келаткан манасчыларга Маданият, маалымат жана туризм министрлигинен ардак грамоталары тапшырылды. Манас кыргыз рухун туучокусу деп Чыңгыз атабыз айткандай, чындап эле бул Манас касиет, Манас деген биздин ушу жашап аткан жерибизди да Манас атабыз алып берген. Кийип турган калпагыбыз, каада салтыбыз, үрүп атабыз, төрөлгөндөн өлгөнгө чейин кырым жырымыбыз бүтүн Манас менен байланышкан. Ошон үчүн Манас атабызды дайым барктап, даңктап, ар бирибиз Манас атабыздын урпагыбыз дейбиз да. Ошон үчүн биздин бабаларыбызды барктасак, биз өсүп өнөбүз. Ошон үчүн кыргыз менен Манасты ажыратып караганга болбойт. Мүмкүн дагы эмес. Манасчылар үчүн Таваз жергесинде, Богондо дагы Манас ордо комплексинин өзүндө бир күн тынбай Манас айтуу жакшы сезимдерди калтырды. Улуу муундагы манасчылар жаңадан торолуп келаткан жаш манасчыларга акыл насаатын айтып, колдоп кубаттап турушту. Башкысы бул күнү өлкө аймагындагы бардык манасчылардын башы биригип, эсте калаарлык күн болду. Жалал Абад областынын Каракөл шаарынан келдим. Мына касиеттүү Талас жергесинде касиеттүү Манас ордодо ушу Манас күнү белгиленди. Мынчалык деңгээлде болот деп мен ойлогон эмесмин. Эл башчылар, журт башчылар Манас эпосуна көбүрөөк көңүл бурса, мындан да жогорку деңгээлге көтөрүлөт. Биз Манас атабыздагы бардык адамдык сапатты идеология кылып алсак, биз ошондо өнүгөбүз. Биз ошондо эң алдыңкы өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулабыз деп мен терең ишендирип кетем барыңыздарды. 24 саат бою тынбай Манас айтылуу жалпы манасчылар үчүн аз убакыт болуп калды чындыгында. Анткени себеп дегенде бир эле манасчыбыздын жалпы жумурай журтубузга 15 саат айтып койгонун айгинелеп көргөзгөн. Буга чейин да 3 күндүк, 7 күндүк Манас айтуулар болуп келген. Кудай насип кылса ушул баягы элибизге, жумурай журтубузга Манас аламы бийик жетет деген ишеничте манасчылар чоң кубаныч менен таркап жатабыз. Манасчылардын Таваста баштаган самалыгын жыйынтыктуу аземине облус башчысы Айбек Бузурманкулов катышты. Облус башчысы адамдын руханий дүйнөсүн байытууда, Манас эпосунун мааниси зор экендигин жана улуу өнөрдү улантууда манасчылардын эмгегин белгиледи. Айбек Бузурманкулов бир катар ишмерлерге жана манасчыларга өкүлчүлүктүн ардак грамоталарын тапшырды. Манасчыларыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Канча жылдан бери ушу Манас дүйнөсүн элге чагылдырып келатат. Кудай буйруса мындан кийин да Талас облусу манасчыларга өтө көңүл бурат. Ушу мектептерде Манас абагында өркүндөткөнгө басым жасайбыз. Адамдардын рухий кустарында да ушу Манаска байланышкан азык сапаттарды өнүктүрүүгө аракет кылабыз. Ошон үчүн Кудай буйруса бүгүнкү жагышыбыз ийгиликтүү өттү дейм. Өтө чоң деңгээл. Ошондуктан жалпы жамаатка, манасчыларга, конокторго ыраазычылык билдиребиз. Белгилей кетсек, жылына Манас күнү 4 декабрда белгиленип, Бишкек шаарында гана өтүп келген. Быйылкы жылдан баштап министрлик Манасты 7 облуста тең бирдей жайылтууну максат кылып, биринчи кезекте Таваста өткөрүүнү туура көргөн. Эми кийинки жылы Манас күнү Ысык көлдө белгиленет. Эмдиги жылды ушул манасчылардын мекени болгон Сагынбай Саякбай сыяктуу бир топ манасчыларды туурунан учурганына, Тыныбек манасчыны, Шаабай Каба сыяктуу, Чойке сыяктуу биздин залкар манасчыларыбыздын мекени болгон Ысык Көл областында кылалдап атабыз. Андан кийин ушул ордолу Ошто өткөрөбүз, Жалал Абадта өткөрөбүз, Баткенде өткөрөбүз, Чүйдө өткөрөбүз дегендей жети дубанда тең ушундай бир көч кылсакпы деп атабыз да. Мындан тышкары Маданият, маалымат жана туризм министрлиги жакын арада манасчылар менен биргеликте Манас кербенин өткөрүүнү пландап жатышат. Кербендин жүрүшүндө манасчылар өлкөнүн ар бир айыл жерин кыдырып, Манас айтып, улуу эпосту жайылтууга салым кошушмакчы. Нурсултан Курманбеков, Узак Каныбек уулу, Таваз району. Республика боюнча театр кызматкерлери жана жалпы маданият өкүлдөрү үчүн Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин колдоосу менен Жаратман 2020 жаш театр ишмерлеринин онлайн форуму өттү. Кырдаалга байланыштуу көрүүчүсүз калган театр ишмерлери мындай самалыкты алгачкы ирет өткөрүшүүдө. Башка дагы кайсы театрдан бар?
Форумнун жүрүшүнө Кыргыз театрында өз орду бар театр ишмерлери, ошондой эле искусство изилдөөчүлөрүнүн лекциялары өтүлүп, аймактарда жаш актер, актрисалардын профессионалдуулугун жогорулатуу максатын көздөйт. Алардын эң негизги тиги эрежелери, тартиптери кайсы? Бүгүн ушул 27 ноябрда старт алган Жаратман 2020 жаш театр ишмерлер форумун аяктадык, жыйынтыктадык. Мындайча айтканда, анан менин оюмча ушул форумда республикабыздын элет жеринде жайгашкан театрдагы актерлор көбүрөөк катышты, жаш актерлор да. Мунун биринчи кезекте максаты ушул жаш актерлордун кесиптик билимин жогорулатуу болчу. Бул жерде модераторлор бир топ биздин театр жаатында абдан чоң иштерди жасап жүргөн Нурлан Абдыкадыров сыяктуу, Турган Бобекова эже, Азиз Мурадиллаев, Талай Күлташманбетова, Данияр Жанжигитов сыяктуу жаштар дагы, улуу муундагы адамдар дагы өзлөрүн келип бир жакшы өзлөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүштү да. Иш чаранын жүрүшүндө бир топ темалар козголгон. Маселен, заманбап театрдын өнүгүү тенденциялары, актёрдук чеберчиликке окутуу методикасынын өзгөчөлүктөрү, театр социалдык институт же заманбап театрдагы менеджменттин орду. Ошондой эле заманбап репертуардык театр же театрдын репертуарына актуалдуу чыгарма коюунун өзгөчөлүктөрү туурасында кеп козголгон. Кеттик. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Стойка. Ушул менин оюмча ар бир форум, эгерде форумдун жыйынтыгы менен кандайдыр бир көйгөйлөрдү козгой албаса, анда форум максатына жетпейт деп ойлойм. Анан бүгүн дагы биз ушул форумда канча күндөн бери талкуулап атып, бир топ көйгөйлөрдү аныктадык. Бирок эми ал көйгөйлөрдүн ичиндеги, мисалы, кээ бир көйгөйлөр бар. Биз бул жерде актерлор өзлөрүнө бир үй же бир наам сурашкан жок. Менин оюмча биринчи кезекте ушул театр искусствосун мындан ары дагы өнүктүрүү үчүн биринчи зарыл болгон бир көйгөйлөрдү сунуш кылдык да. Форумдун алкагында актёрдук чеберчилик боюнча практикалык сааттар, сахна кей боюнча көнүгүүлөр, ошондой эле пьесаны толук кандуу анализдөөгө убакыт каралган. Алып келген мүмкүн монологдоруңар бардыр, поэзияларыңар бардыр окуй турган. 4-6 декабрь күндөрү Сокулук районунун Белек ат майданында Көкбөрү боюнча облусунун чемпионаты өттү. Спорттук иш-чара өкмөттүн облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү жана облустук Көкбөрү федерациясы тарабынан уюштурулган. Аталган чемпионатта Нооруз майрамына карата уюштурула турган Көкбөрү боюнча турнирдин биринчи лигасына тандоо жүрдү. Тартып баратасын Мирлан Алсейитов. 3 күн катары менен Белек ат майданында өткөрүлгөн Көкбөрү улуттук спортунун финалдык оюндары 6 декабрга туш келди. Анда мыкты спортчуларды жана командаларды аныктаганы бийлик өкүлдөрү, облустун жетекчилери катышып, катышуучуларды сыйлоого материалдык салым көрсөтүштү. Маселен, премьер-министрдин милдетин аткаруучу Артём Новиков жалпы байге фондуна 100 000 сом акчалай сыйлык кошту. Көкбөрү бул кыргыз элинин байлыгы. И сегодня я хочу пожелать. Я хочу пожелать всем участникам сегодняшних соревнований, всем спортсменам, всем командам успехов и пусть победит сильнейший. Көкбөрү боюнча Чүй облусунун кубогу үчүн уюштурулган мелдеш жыл сайын февраль айында өткөрүлүп келген, бирок быйыл мелдеш декабрь айына туш келди. Мындай өзгөрүүлөрдүн себебин Чүй облусунун Көкбөрү федерациясынын президенти төмөндөгүчө түшүндүрдү. Биз ушуну традиция кылдык. Жыл сайын ушу өткөрүп, ушул жерин тандоо иретинде анан тек алып барган. Анткени Чүй облусу чоң, команда көп, талаш тартыш тараптан көп болуп калат экен. Бирок мына Кудайга шүгүр, ошонун баарын көкбөрчүлөр угуп, ушу биздин кеңешме менен кеңешип, баардыгы менен кеңешип ошого макул болуп келатышат. Кудай буюрса, бүгүн эми эң негизги кырсыгы жок, уруш талашы жок, жакшы өтсүн деген биз максаттабыз.
Ошондой эле бул ирет өткөрүлгөн спорттук иш-чарага облустун жетекчилери жана жергиликтүү залынча башкаруу органдары колдоо көрсөтүштү. Аны менен Чүй облусунун Көкбөрү Федерациясынын жумушу бир кыйла жеңилдегени айтылды. Бул жерге бул областтан болду. Анткени деген биз ушу өзүбүздүн бул фонд эми өзүбүздүн бюджеттен бөлдүк Чүй областынан. Андан кийин дагы райондор өздөрү дагы өзүнүн алып келген райондун командасына колдоосун көрсөтүп, өздөрү мындай спонсорлор негизинде колдоп келишти да. Белгилей кетсек, өтүп жаткан беттештин эрежеси боюнча 2020 жылы жогорку лигада ойногондор жана келишим боюнча башка облустун командаларынын мүчөлөрү Чүй облусунун биринчилигине катыша албайт. Акыркы минута. Кеттиң эл Казанга. Финалдык беттеши Чүй чемпионаты. Аталган таймашка Чүй облусунун 8 районунан командалар катышты. Финалдык беттешке 4-3 орунга Ысык-Ата менен Аламүдүн райондорунун командалары беттешип, жеңишке ысык-аталыктар жетти. Болот Эсентаевич. Ошондой эле түпкү тамырында турган мынабы атадан балага өтүп келе жаткан мурас, буларды айтпасак болбойт. Ысык-Ата районунан келдик. Бул команданы жаңы түптөп атабыз ошо райондон. Былтыр дагы ушул Чүйдүн биринчилигине келгенбиз, ушул жерге катышып экинчи мест алып калганбыз. Анда Аламин дагы күчтүү команда. Кудай эми биз жака угуп калган экен, бүгүн жеңдик, үчүнчү орунду алдык. Алими Таймаштын кызыгы биринчи экинчи орун үчүн болду. Анда Сокулук району Жайылга каршы мелдешип алдыга озуп чыкты. Ошону менен Чүй облусунун кубагынын ээси болушту. Утуш менен биз лигага чыгабыз, биринчи лигага. Бир эме үчүн ойногонбуз, квота үчүн. Ошону барып биз Чүй ар бир областтан 5 команда болгон. Ошо биз бир местага ээ болдук. Оюн башталганда эле биринчи эсепти мен ачтык. Ошо 1-0 менен ошол эсеп менен дегиш кететтик. Ошо жер аябай оор болгондуктан аябай жылап көтөрө алган жокпуз. Ошо убакыт менен ортодо оюн менен болдук. Аталган мелдештин жеңүүчүлөрү жана мыкты оюнчулары облустук курамынын катарына киришет. Аны менен катар Нуруз майрамына карата өтө турган Көкбөрү оюну боюнча биринчи лигалык турнирге жолдомо алышат. Эскерте кетсек, Республикалык Көкбөрү Федерациясы тарабынан облуска 5 командалык квота берилген. Көкбөрү оюну боюнча биринчи орунду Сокулук районунун курама командасы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Нияров Нербек Ибратович тапшырып атат. Кол чагып коюңуздар. 170,000 сом акчалай сыйлык жана кубок. Бай кол чагып коюңуз, урматтагай турандар. Кубок! Кубок! Чүй чемпионатынын кубогу. Кошумчаласак, өткөрүлгөн мелдештин жалпы байге фонду быйыл 700,000 сомго жетти. Анын 460,000 Чүй облустук администрациясы, Көкбөрү көрмандары тарабынан жана федерациядан бөлүнгөн каражаттар топтолду. Нурай Кайратова, Жанара Эсенова, Күмүш Куттубеков, СТВ. Бул өзү чоң бир байлык, бул жалган дүйнөдө. Ушуну менен СТВ телеканалынын кабарчылары тарабынан даярдалган кечки жаңылыктар топтому соңуна келди. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын.